Ишканга келип рахмат айтып, ал жакшы көрүп жеген тобурчактарды берипти. Ошондон кийин Тентегулак үйүнөн алыс кетпей апасынын тилин алып жашап калган экен. Көрдүңөрбү? Бул жомокто дагы эмне кылган экен улак? Бирөө тентек, бирөө жоош болуптур. Тентегулак тентектин айынан эмне кылган экен? Апасынын сөзүн укпай адашып, аз жерде карыштырган эмне болгон экен? Жем болуп кала жаздаптыр. Ал кимдин жардамы менен кайра үйүнө кайтып? Чычканын жардамы менен үйүнө кайра аман эсен кайтып келген экен. Ошондуктан биз балдар эмне кылышыбыз керек экен? Апабыздын тилин алып, сабактан жакшы окуп, акылдуу окуучу болуп, сабактан окуудан чыккандан кийин ким менен кетишибиз керек экен ошондо? Апабыз менен үйүнө түз барышыбыз керек экен. Тентек болбой акылдуу балдардан болушубуз керек экен. Акылдуу болобузбу? Тентек болбойбузбу? Жомок жактыбы барбызбы? Жакшы окуйбуз, Карыш кыз жөнүндө турбайбы жомок, Карыш кыз жөнүндө ырыңарды айтып болочу, анда тура калган. Кана? Карыш кыз тамак издеп кош аягы Азамат.